Өлкө аймагына өзгөчө абал киргизилгенден кийин өкмөт маршруттук баракча тууралуу түшүндүрмө берди. Жарандар саат 7:00-дөн 20:00-гө чейин 4 себеп менен гана сыртка чыгууга өткөрмө кагаз алса болот. Бул учурда жарандардын жанында өздүгүн аныктаган документ жана маршруттук баракчасы болуусу керек. Маршруттук баракчада эмнелер көрсөтүлүшү керек? Аты жөнү, телефон номери, үйдөн чыккан себеби, убактысы, кайткан убактысы, жашаган жери, бара турган жери. Маршруттук баракча эпидемиялык абалды көзөмөлдөгөн коменданттар үчүн маанилүү. Таза барака калемсап менен эле жазып алса болот. Карантин режимин сактаңыз жана жакындарыңызга камкор болуңуз.